саламатсыздар, балдар, мугалимдер. Биз бүгүн чоң рахат алдык. Мен үчүн, мисалы, устаз Шакирттин өткөндө мен концертин көргөн жок элем. Биз программада жазбай калыптырбыз. Жакшылап. Разия устаз Шакирттин ушу программанын башчысы бүгүн сиздерге, баарыңыздарга ушул концертти арнап, мына өзүнүн окуучулары менен, ушу программанын катышуучулары менен бүгүн бизге абдан бир чоң рахат алып келди деп айтсам, мен жаңылбаймын. Чоң рахмат, Разия. Мен ушундай көп кобузчуларды ушундай манераны, ушундай форманы 5 жыл мурун Кытайдан көрдүм эле. Кытайда Кызыл Суу районунда, Кытайда бизде билесиңерби 180 миң кыргыздар жашайт. Ошол жерде 1000 баланы отургузуп, ушинтип кобуз чектирди. Биздин оозубуз ачылып калган, ушундай да болот экен деп. Биз болсо бири бири менен ушу ааламда бири бирибизден үйрөнүп, ушундай нерсени мына бүгүн биздин сахнага келип атканына мен сүйүнүп отурамын.